Бұл сүреттегі жігіттің аты Шамиль Марсу, Қырғызстандың жараны, ал рак елдетіне чалдығы азыркы учурда дарыланууда. Шамилдин денсаулығы начарлап, он гүлінің bir гүлі ачыла электе кыйын ал акыбалга кептелишине туугандарын жана адвокаттын айтымында Аламүдүн рейбиси тарабынан туура эмес жана мыйзамсыз козголгон кылмыш иши себепкер. Саламатсыздар, урматтуу Беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү журналисттик иликтөөдө Шамиль Марсунун кылмыш ишинин күнгөй тескейине токтолобуз. Биз менен бирге болуңуздар. Сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев. Аламүдүн рейбисине 2022 жылдын 9 февралында Жомарт Шайлообек уулу аттуу жаран арыз менен кайрылган. Анда ал Чүй облусунун Дуңган улутундагы тургуну Шамиль Марсу ишенимине кирип, 42 баш уюн алып, 3,5 миллион сом акчасын бербей кеткенин билдирген. Ташматов аттуу тергөөчү кылмыштын курамы жоктугуна байланыштуу 2 жолу кылмыш ишин козгоодон баш тартат. Бирок ошол эле тергөөчү Ташматов эмнегедир 3-чү жолу Жомарт Шайлообек уулу арызы менен кайрылгандан 5 ай өткөндөн кийин кылмыш ишин козгойт. Ал эми 2022 жылдын 17 октябрында Акжолов аттуу тергөөчү Шамиль Марсу Россияда болгондугуна байланыштуу алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголгону боюнча сыртынан айыбын угузат. Бул шектүү Шамиль Марсу ага карата кылмыш иши козголгонунан кабары жок дегенди билдирет. Ал эми Аламүдүн райондук соту аны камакка алуу боюнча чечим чыгарат. Буга байланыштуу Шамиль Марсу 2022 жылдын 9 декабрында Россиянын Алтай аймагынын Краснощековский районунда кармалып СИЗОго киргизилген. Возбуждение уголовного дела в отношении Марсу Шамиля было возбуждено незаконно. Объясню почему. Дело в том, что потерпевший, обращаясь в милицию, заявил о том, что он был им обманут. И почему-то следствие, поверив ему на слово, то есть однобоко, только с одной стороны, возбудило уголовное дело и начало свое расследование. То есть тут получается какая-то однобокость. Почему в его отсутствии, не выслушав другую сторону, принимают решение, что в данном случае имело место быть преступлению. Ну, это же неправильно. Окуянын чоо жайын билүү максатында Шамиль Марсу менен баарлаштык. Анын айтымында Жомарт Шайлообек уулу менен ортодо келишим бар экенин жана эч кандай алдап кетүү аракети ою да болбогонун билдирди. На меня вышел посредник по имени Алихан. Позвонил, сказал, вот в селе есть, в Мраморном есть такой Байкеша Жомарт, продает скот. Вот. Ну, как бы этот посредник постоянно звонил, предлагал скот, я брал у людей. Ну, я приехал через день или два к этому Жомарту, там познакомились, поговорили, и взял я у него скот. Вот. Мы с ним договорились, я ему сразу сказал, что я не могу тебе сразу выплатить эту сумму. Ну, заберу, продам, как что. Сразу? Да, отдам. Все хорошо. Там мы с ним сначала договорились устно, ничего не писали. Потом когда я уехал, он мне позвонил и говорит, давай напишем эту расписку или вот через нотариус как-то напишем. Я говорю, хорошо, без проблем. Вот. Он сам говорил через нотариус, но приехали, вот то, что есть бумага, так и написали. Вот. Когда писали, нотариус еще и сказал, что это гражданское дело будет. Вы имеете в виду сразу, вот, предупредил обоих сторон. Ну, мы с ним договорились, что не дойдет до этого всего. Потом, значит, в 2021 году, в январе, я собирался в Россию, как там мне должны были деньги. Я хотел выехать, я не смог выехать. А перед этим мне Джомар говорил, что ты не выйдешь. Я попросил людей, чтобы на тебя выставили флажки. Ну, запрет на выезд. А зачем это он был? Или ты опоздал с оплатами? Нет, и с этим, да, были задержки, но я приехал, ему отдавал деньги частями. И я его предупредил. Я ему сказал, Жомар Байке, я еду в Россию, мне нужно выехать. Как там мне должны деньги, я поеду, соберу эти деньги и с вами рассчитаюсь. Он прекрасно знал, где я. Они мне позвонили, я разговаривал, но его родственник был неадекватен. На матах я просто выключил телефон. Вот. О том, что он написал заявление, я даже не знал. Мындан тышкары бул аралыкта Жомарт Шайлообек уулуна бир канча жолу карыздын эсебинен акчалар жана мүлктөрү берилгенин кошумчалады. Жомарт тарабынан жазылып алынган тил каттар жана күбөлөр да бар.
3 миллиона 750, в данное время осталось 1 650, да? У нас вроде. 535. 1 535 осталось. Оно время осталось, В да, данное остаток, время, да? да, остаток суммы. Получается, почти 2 миллиона отдал, да? Да. Конечно, я верну деньги, до копейки, мне чужое не нужно. Просто вот он сделал несправедливо, если так вот. Первый, он нарушил договор, и даже он нарушил договор, я ему выплачивал эти деньги. Я не скрывался от этого. И прежде чем уехать, я позвал людей, которые будут гарантами, чтобы человек не думал, что я убегаю от этого. Он бы мог сразу сказать, что я на тебя заявлю. Но он этого не делал. Шамиль Марсу Россиянын Алтай аймагынан Краснощековский районунда кармалып СИЗОго киргизилгенден кийин этап менен Россиянын, андан соң Казакстандын түрмөлөрүн аралап отуруп, жарым жылдан соң гана Кыргызстанга алынып келинет. Бул аралыкта анын оорусу күчөп, ден соолугу аябай начарлап кеткен. В декабре месяце я поехал в службу, иммиграционную службу, и там мне просто сказали, что вы находитесь в международном розыске, и меня там же задержали. Вот, 8 декабря. Какого 21-го, да? 22 года, 8 декабря, получается, меня задержали. Вот все это время я не знал, что я там в розыске, а он здесь ходил, просил читать деньги. Вот. И это все вот к этому. Вот. И как я попал в СИЗО, за это время у меня вот обострение пошло, и вот сейчас со здоровьем не очень хорошо все. 30 мая ночью я приехал в Петропавловск. С Петропавловска меня отправили в Караганду. С Караганды отправили в Алмату. Вот. С Алматы отправили на Тарас. Вот такая дорога была. Из Тараза сюда, да? Из Тараза в Бишкек. Когда в России меня задержали по вот этим бумагам, прокурор, когда занимался этим, проверял эти бумаги все, прокурор просто смеялся, говорит, как так можно закрывать человека, не допрашивая всего этого. Вот. Ну, просто смеялись. Видел все расписки? Да, когда мне отправили все расписки, все эти договора, когда прокурор увидел, он просто смеялся человек. Шамиль Марсунун айтымында Жомарт Шайлообек уулу тарабынан милицияга арыз жазылып, кылмыш иши козголуп, Россиянын аймагында кармалганга чейинки 10 ай аралыгында жабырлануучуга 2 миллион сомдой карызы берилген. Муну өз сөзүндө шектүүнүн атасы Рахим Марсу да тастыктайт. Есть те расписки, которые он мне писал, у меня деньги брал. Я же говорю, что он у меня взял 1 035 000 сомов. Сын ему, значит, 2 раза, я понял, 500 000, там еще 300, 200, миллион он ему через банк отдал. Получается, остается 1,5 миллиона где-то. Вот. Ну почему первый суд дали домашний арест, потом, значит, дали они подписки о невыезде, постановление. Третий постановление, нет состава преступлений. Суд? Да, суд вот последний, 5 августа, суд вынес решение о том, что нет состава преступлений, потому что там есть договор найма, есть все расписки. Бирок Рахим Марсу эмне себептен баласынын өнүктүшүнүн ортосунда нотариус аркылуу келишим түзүлүп, карызынын жарымдан көбү кайтарылып берилгенине карабай, Аламүдүн рибиси алдамчылык беренеси менен кылмыш ишин козгоп, эл аралык издөөгө жарыяланганына айран таң. Анысы аз келгенси баласы түрмөлөрдү аралаган жарым жылдын ичинде оорусу күчөп, жарым жан болуп, ден соолугун жоготуп, майып болуп калганына жаны ачып отурат. Но следователь Акжолов по всем системам МВД как-то протащил. Имея все доказательства. Имея все доказательства, на суду мы предоставили все расписки о том, что он выплачивал ему этих денег, те договора найма. Но следователь Акжолов скрыл все эти расписки, все договора и протащил через весь систему МВД, чтобы возбудить уголовное дело и подать его на международный розыск. Этим
этим не останавливало, я хочу сказать. Дело дошло к возвращению на доследование. Потому что суд вынес последнее решение. Суд даже постановил, насколько я помню, 3 августа, который вынес, он там и указал, что необоснованно. Вот. Он остановил это дело. Вот. Я почему говорю, потому что за это время мой сын потерял очень большое здоровье. Но я не врач и не доктор. Я хочу сказать, врач, который дал о том, что у него прогрессирующие стадии кожно-костная болезнь, я не могу сказать. Он говорит, вы не шутите, это серьезное дело, потому что человек не может встать, не может ходить. Рахим мырза өз сөзінде баласы Шамилден Жомартты алдап акчасын бербей коюу ниети болбогонун жана уулунун карзын төлөөгө алдағы болгон күчүн жумшап аракет кылганын кошумчалады. Я говорю, вот есть машина, вот. И он взял эту машину. ВАЗ-2107, мы оценили его, я помню, 135 тысяч, что ли, 2008 или 2009 год. Я говорю, вот еще генератор есть, электрический, 50 киловаттный. Есть покупатель или ему сразу продайте. Он говорит, я сегодня же его заберу. И курс доллара на тот момент, я хорошо помню, было 100, мы его оценили 300 тысяч. Он забрал. Вот. Вот, получается, машину и генератор. Да, первый мы ему дали машину и генератор. Шамил Марсунун көөлөрүнүн бири жана бул иште кепилдик болгон Рустам Юсузовдун айтымында Жомарт Шайлообек уулунун Шамилдин Россияга чыгып кетип жатканы боюнча кабар болгон. Акчалар берилип турган. Мындан тышкары Жомарт аны айылдын сыртына машина менен алып чыгып, коркутуп үркүткөнүн кошумчалады. Находился в Садовом, улицу я точно не помню название, ну по одной улице стоял, с человеком разговаривал. Подъехала машина, если я не ошибаюсь, Nissan Cefiro, праворульный, серебристого цвета. С машины вышел Жомарт и еще человек один. Они, короче, меня посадили в машину. Ну, я не сопротивлялся, ничего. Они говорят, сядь, надо поговорить. Ну, сели в машину, и они тронулись. Тронулись, я говорю, куда мы едем? Они мне сначала сказали, что в РОВД какое-то. И мы тронулись, выехали на трассу, короче, поехали в сторону Бишкека. Не доезжая поста ГАИ, там с правой стороны, где поле, там останавливаемся. Ну, там, по ходу дела, пока мы ехали, там занимались, ну, вот этот второй, рукоприкладством, да. После чего мы там остановились, они меня вытащили с машины, начали мне, ну, угрожать, ну, словесно, да, угрожать там, что побьем, то все, короче. И начали задавать вопросы, где ихние деньги. А почему они вам-то начали задавать такие вопросы? Вы имеете дело какое-то отношение? Да, я был гарантом перед Жомартом, если в оговоренном сроке Шамиль не поставит деньги, то отдам я. Я был гарантом там. Вот, после чего они, короче, говорят, где Шамиль? Я говорю, он в России. Ну, как и договаривались, Жомарт об этом всем знал. Мы его предупреждали, что Шамиль выедет в Россию. Там у него был этот партнер, ну, кто Шамилю должен был деньги. Шамиль поехал за деньгами. И, ну, я вот это все объяснил Жомарту. Жомарт с его братишкой наставили на том, чтобы я позвонил Шамилю. Я позвонил Шамилю, вот этот второй выхватил телефон и начал Шамилю угрожать по телефону. Якобы мы тебя найдем, мы тебя достанем хоть откуда, там, по-любому мы свое заберем с тебя. Шамиль, ну, чтобы не конфликтовать, выключил телефон.
Рустам Юсузовдун айтымында 2022 жылдын башында Бишкек шаарынан Шамиль Марсу Жомарт Шайлообек уулуна 300 000 сом берген. Андан соң 500 000 сомду Рустам Юсузов Жомартка жөнөткөн. Тиешелүү банктык төлөмдөрдүн квитанциялары да бар. Поехал я, Абубекер, его братишка, и Шамиль. Мы поехали к Джомарту в 12-й микрорайон. Улицу и название я не знаю, город вообще я плохо знаю. И там было кафе. Мы перед кафе остановились на парковке. Минут 5 подождали, вышел Джомарт с человеком с кафе. Выходит, пригласили их в машину, мы сели в машину впятером. И Шамиль начал объяснять Джомарту, что сейчас у него денег нету, полной суммы нету ему отдать, ему нужно выехать в Россию. Там у него, там должны были ему деньги, он поехал туда, поедет туда за деньгами. Потом Что Жомарт ответил? Джомарт говорит, короче, мне нужны мои деньги, ты уедешь, кто? Нужен гарант. Гарантом был я и Абубекер, братишка Шамиля. Мы договорились, Шамиль там отдал где-то 300 000 сомов сразу. Там же, да? Там же, да, на месте отдал эти деньги Джомарту. Потом мы обменялись номерами. Он уточнил наши данные, где мы живем, что делаем. Мы это все, объяснили ему. Он записал наши номера. И окончательный срок был до Нового года. Шамиль должен был отдать Джомарту деньги. До Нового года. Одну часть он должен был отдать. Он отдал эти 300 до мая, получается. Должен был отдать. Там около 800 до миллиона. Все, мы оттуда уезжаем. Приезжаем в Александровку. Перед уездом Шамиль мне принес 500 000 сомов. Мы с ним посчитали, он мне отдает в руки эти деньги и попросил их отправить Джомарту. На погашение долга. Я поехал отправлять деньги, с собой паспорта не было. То есть вы 800 000 сомов получили, да? 500. 500, да, 300 отдал сразу там, когда мы сидели с Джомартом. Потом, когда Шамиль уезжал, вам оставляет 500 000. 500 000, да. И попросил отправить Джомарту. У меня паспорта с собой не было, я приехал в банк. Рядом был брат мой. У брата был паспорт. Я брата попросил, он зашел. Я попросил Джомарта, он мне отправил и паспортные данные. Паспортные данные. Он сфотал паспорт с двух сторон. У меня это все есть в WhatsApp. Он отправляет свой паспорт, мы заходим в банк. Брат на имя своего паспорта отправляет ему эти 500 000. Я ему позвонил, после чего сказал, что деньги пришли. Он подтвердил, да, деньги пришли, отправил код ему для получателя. Все есть, да, данные, да? Да, у меня все есть. Рустам Юсузов билдиргенде, акчаларды кайтаруу мөөнөтү 2022 жылдын декабрь айына чейин болгон. Бирок Жомарт Шайлообек уулу сүйлөшүлгөн мөөнөттөн мурда чаң туполоң салып баштаган. Это однозначно он поступил неправильно. Почему? Потому что долги погашались, ему отдавали деньги, выплачивали долг. Но исходя из всего этого, он написал заявление. Шамиля посадили, он здоровье потерял из-за этого. Он 6 месяцев по России, по Казахстану в этапах был. Здесь не знаю, чем это могло его подтолкнуть так, чтобы он писал заявление на Шамиля, что он мошенник, аферист. Так деньги же он выплачивал. И отец отдавал. А сейчас, получается, он делает такие моменты, что якобы Шамиль мошенник, не отдает деньги, прятался. Он же не укрывался. Там есть Джомарта свидетель, я, Шамиля братишка, которые в этот момент присутствовали, да, когда Шамиль его ставил в известность, что Джомарт Байке, я вынужден выехать в Россию, поскольку здесь компаньон попал на эти деньги, я не могу вам вернуть эти деньги здесь и сейчас. Он должен был уехать в Россию, чтобы с ним рассчитаться, получить деньги. Джомарт обо всем этом знал. Он не просто скрылся, никому ничего не сказав. Именно по поводу Джомарта он его предупредил. Обговорили все эти нюансы, моменты. Я думаю, что Джомарт неправильно поступил.
Адвокат Нурлан Токталиев Шамиль Марсуга карата ал үмүдүн рибесинин кылмыш ишин козгогону бул анык милициянын беспредел экенин билдирди. Анткени арыз жазган Жомарт Шайлообек уулу менен Шамиль Марсунун ортосунда карзы төлөө боюнча нотариалдык келишим бар. Эч кандай алдап кетүү аракети болгон эмес. Акчалардын жарымдан көбү бөлүнүп төлөнгөн. В очередной раз мы столкнулись с беспределом, который происходит в милиции. Дело в том, что мой клиент Марсу Шамиль заключил договор займа со своим партнером на определенный срок, где он его нотариально это все документы они заверили, договорились о том, что они будут производить определенные выплаты, также говорились о том, что чуть-чуть он дал ему время, но почему-то сейчас после заявления тот человек стал, его партнер уже, получается, потерпевшим, заявляет о том, что мой подзащитный якобы его мошенническим образом что-то обманул, деньги не возвращает. Но в данном случае имеется договор займа, но что у нас говорит закон по этому поводу? По этому поводу у нас есть статья 154 УПК Кыргызской Республики, где говорится о том, что если у вас имеются договорные отношения, то это уже не подлежит к уголовному разбирательству. Это уже характер, уже переходит в гражданские отношения. При этом тут самый главный момент. Почему-то следователи, которые принимали это заявление, потом рассматривали это заявление, всегда ссылались на нормы Конституции, также ссылались на нормы Уголовного кодекса, где запрещается вести расследование, если один человек не может выполнить каких-то своих договорных отношений. Но это дело возбуждается по истечении, получается, февраль, март, апрель, май, июнь, да, скажем, 6 месяцев. После истечения 6 месяцев все-таки потерпевший добивается каким-то образом возбуждения уголовного дела. Но при этом он до написания заявления и после заявления, до возбуждения уголовного дела, он получает свои деньги. Нурлан Токталиевдин айтымында Шамиль Марсу боюнча тергөө толук кандуу иш болгон эмес. Күбөлөө суралбай калып кеткен. Башкача айтканда тергөө малдары чийке жүргөн. Но опять же хочу вас отметить, почему уголовное дело было возбуждено без мнения другой стороны. Почему этих свидетелей не были недоброшены? Вот те свидетели, которые поручались за Марсу Шамиля, которые говорили, что да, мы деньги вернем, мы, если что, мы будем эти деньги вместо него будем вам оплачивать. Тоже непонятно. В настоящий момент мы уже возобновили следствие. Но почему-то у нас до сих пор наши свидетели только были допрошены только вот недавно. Очная ставка до сих пор не проводится между ними. И также еще и непонятно, почему они между собой никаких взаиморасчетов не делают. Но самое интересное, это в том, что... А почему раньше следствие тогда это не выясняло? Почему не выяснило, что до написания заявления в милицию он какие-то деньги получал? Мындан тышкары Тилгат банк аркылуу жөнөтүлгөн жана күбөлөрдүн айткандары менен берилген акчанын суммасы башка. Ал эми жабырлануучу Жомарт Шайлообек уулунун колуна тийген сумма эки башка. Бул жагдай боюнча жактоочу төмөнкүлөргө токтолду. Но при этом еще раз хочу сказать, то, что потерпевший тут Жомарт говорит о том, что ему ущерб был нанесен в сумме 2 800 000. Ну, по нашим расчетам и тем распискам, которые он дал отцу, сколько он там денег получил, у нас получается около 1,5 миллиона. То есть, а другая часть откуда взялась? Может быть, это деньги, которые были обещаны для милиции, для прокуратуры, чтобы на него возбудить уголовное дело, и чтобы его посадили в конце концов. Что, ну, то есть, таким образом он хочет покрыть какие-то свои расходы. Или это деньги, за которые сейчас сражается милиция, чтобы это все получить. Почему они не устанавливают? Биз экинчи тарап болгон Жомарт Шайлообек уулу менен да баарлаштык. Жомарт мырзанын айтымында ал Шамиль Марсуга 42 баш үйүн ар бирин $1000 баалап саткан. Ортодо келишим түзүлүп, кепилдик катары үйүн көрсөтмөк. Ушу Шамиль деген бала чыгат.
звонить этет, ушундай Өзү чыкты, уктум, ушундай уктум, силер неметет экенсиңер деп. Анан мен көрөйүн деп калды. Мейли деп келди, көрдү, жактырды. Анан баасын сүйлөшүп, берсеңиз канчага бересиз деп калды. Анан мейли мондай деп баасын сүйлөштүк. Ошол кезде $1000 $1000 80 курс 85тен болуп аткан. Ар бирөөбүздүн $1000 деп $1000 эмес, эми 85тен деп сүйлөшкөнбүз. Мен үйдө залогко коюп берем деп үйлөрүнүн сүрөтүн көрсөткөм. Кааласаңыз ушул деп. Мен сразу ооба дебей ойлоноюн дедим. Эмки күнү өзүм чалдым дагы айттым. Если возможно, давай тогда неметели деп. Мен ошого ишендим. Келди, машиналары менен келди. Менде бүт запистер бар ошол күнкү. Чүктөп кетти. Эртеси мен бардым. Экөөбүздүн биринчи договорубузда бул үйүн коюп берем залогко деген. Ошондой договор болгон. Барганында и заодно через нотариус бажын өткөзүп берем деген займа түзүп, договор займа түзүп өткөзүп берем деген. Анан барып неметсек үйлөрү көрсөттү, сарайлары бар экен, бар жок нерсеси, холодильниктери бар экен, дуңгандары холодильник болот го, ошо холодильниктин морковкасы бар экен, үй жанындагы атасынын үйүн көрсөттү, сосед экен. Эң чоң үйлөрү ушулардыкы экен. Чындап айтканда, Александровкада эң менмин деген чоң үйлөр ушулардыкы экен. Территориялары да чоң экен. Анан өзү айтты атам, ажыгай, элди жөнөтөт. Ушундай деп айтканда мен 5 мал намаз окуйт. Өзү дагы. Үйгө келгенде дагы намаз окуп аткан мен. Ошонусуна ишенип, иншалла ар бир сөзүнө иншалла. Мен да ошого ишенип деметкенмин. Жомарт Шайлообек уулунун айтымында Шамил Марсу келишимди аткарбай, акчаны бербей кача баштаганда маңдай тери менен тапкан каражатын кайтарып алуу үчүн болгон аракетин жумшаган. Өзү башында сразу эле бермек болгон, бирок мен эми 2 бөлүп берейин, андан реальный нерселерди айтып аткандан кийин мен деле адаммын да, мен деле, вижу 42 головы сразу не это. Анан это для моего хозяйства, мен ушу менен заниматься этем деген өзүчү. Анан мен мейли деген ошол болду, жаңы жыл болду, жаңы жылдын астына да бербеди, уже январь өттү, февралдарда мен уже чуркай баштадым артынан. Кача баштады. Бир качып телефондорун албай, андай мындай уже немесин көрсөтө баштады. Анан үйүнө канча жолу бардым, же аялы чыкпайт, же чыкса дагы жок деп коет. Ошентип жүрүп бир күнү аялын дагы неметип, ошо өтүп кетип аткан жеринен, болосо ачпай эле коет эле аялы. Анан өтүп кетип аткан жеринен неметип калып аялына неметкем. Ошо мен милицияга бердим, мен мындай кылдым, короче, эч жакка чыгарбайт, андай мындай десем өзү. Милицияга арыз жазам деп Шамил Марсунун жубайын айткандан кийин гана шектүү пайда болуп, телефон алып, акчаларды бөлүп бере баштаган. Пайда болуп калды. Өзү чыгып, кайра мен мынча акчаңызды берейин, адресиңизди бериң деп. Мен өзү шаарда турам. Анын сарайы немеде? Манас жакта, Мраморный айылында. Анан ошол болду. Анан өзү чыгып какую-то часть 200 000 алып келди. Биринчи, как я помню. Экинчи жолу 300 000 алып келди. Анан кийин бир досумдан бирөөдөн акча келди. Анан кийин эле жок болуп кетти. Ошол бойдон жок болуп кетти. Ошол бойдон издеп жүрүп таппай, анан угушум боюнча Россияга кетип берген экен. Вместе с семьей, вместе со всеми он кетип калган экен Россияга. Ошол. Атасы да баласынын карыз үчүн деп генератор автоунааларды бергенин кошумчалады. Бирок акыр аягы толук төлөбөй койгондо айла жок, милицияга арыз жазып, прокуратура аркылуу кылмыш ишин козгоп турган. Андан кийин уже үйүнө барып ушинтип Россияга кетип калыптыр, анда мындай десе, мен эч нерсени билбейт элем, андай мындай деп атасы чыкты. Баарын мен төлөп берем деди атасы. Эч жакка не надо, мен айттым, мен эми заявление жазам. Ушинтип качып кетти, ушундай кылды деп немесе. Заявление жазба, баарын мусулманча бүтүрөбүз, баары жакшы болот деп атасы мени көрсө алдаган экен атасы.
Анда келгенде Атасы- сизди Жигулиянан жанагы генераторду алып кеткен атпайбы? Атасы анан кийин мени бир чакырып кечкурун генератор бер мынау генератор ушудан калган генератор ушуну алып кет деп. А мен же немени билбейм, мага дагы айтышты эми балдар берген нерсесин ала берчи депчи. Анан кийин эч нерсеси жок. Анан мейли деп мен генераторун алам, анда жүктөп зорго 2 тонналык генератор. Анысы деле иштебейт экен, ошо бойдон эле турат. Мен ошо кечкурун түнкү саат канчада барып алганмын ал генераторду, балдарды чакырып Жигули атайын дейт деп. берген дейт. Ошондон минус канча болду ошо алганыңыз? Канча убакыт алып күттүңүз? Канча калды азыр? Ошо былтыры жайында берди, атасы ошентип берип. Акырында атасы мен эмнеге заявление жазып уже милицияга кайрылдым. Потому что акырында атасы айтты. Мен сени тааныбайм дагы, болду, будан ары келбе деди. Будан ары келсең мен милиция чакырам деди. Атасы мени ошентип койду. Бар, ким алса ошодон алып ал деди акырында. Ошол. Анан мен заявление жаздым. Буга чейин заявлениямды чындап алган эмес. Это гражданское дело деп мен заявление отказной беришкен. Но здесь есть факт мошенничества, ошон үчүн мен заявление баары уголовно добился. Через прокуратурага немен жазып атып, прокуратура все равно потом возобновила дело. Неметип ошо. Иликтөөнүн жүрүшүндө ишти тергеп жаткан Аламүдүн рейбисинин тергөөчүсү Баяман Баешевка байланыштык. Ал пункт 2 боюнча иш токтоп турган жана шектүү Шамиль Марсу буга чейин бир дагы жолу суралбаганын, беттештирүү болбогонун билдирди. Валейкум ассалам. Баян мырза, сизби? Баяман Баешев, Аламүдүн роводусунун тергөөчүсү. Менин атым Кайрат Кенжебаев, Стол беспределдин башкы редакторумун. Баяман мырза, сиздечи Шамиль Марстын иши бар турбайбы? Ошону сиз тергедиңиз беле? Мен тергем. Азыр эмне болуп атат иш? Эмнеге сот кыскартсын деп берсе да эмнеге роводу кыскарта албай атат ушул иштичи? Түшүндүрмө берип коесузбу? По пункту 2 приостановлено оно. Токтоп турабы, По пункту 2 связи с болезнью токтолуп турат. Иш эмнеге жабылбайт атат? Эгер тиги экинчи тарап Жомарт дейби, ошолор акчасынын баарын көбүн алган турбайбы? Хотя сурак алалы да. Кимди алып элексиз? Беттештире отуруп. Алло, кимди беттештире элексиз? Кимди беттештире элексиз? Марсу Шамилдин өзүн. Өзү менен тиги Жомарттыбы? Бир дагы допрос кылган эмес да, мен мага чейин бир ам следственный действие жүргүзгөн эмесмин. Вот поэтому я сейчас держу. Именно целенаправленно шло со стороны следствия просто обвинительный уклон, чтобы его обвинить, что он именно мошенник. То есть здесь явно видно, что была заинтересованность со стороны следствия. Журналисттик иликтөө аяктап калганда Шамиль Марсунун ишин иликтеп жаткан тергөөчү алмашып кеткени маалым болду. 4-үнчү тергөөчүнүн колуна өттү. Иш сотко өтөбү же тергөө уланабы, тараза ташы кайсыл жакка койт азырынча белгисиз. Бирок адвокат шектүүнүн тарапташтары Шамиль Марсуга толгон токой мыйзам бузуулары менен кантип кылмыш иши козголуп, эл аралык издөөгө жарыяланып кармалганы али да болсо түшүнүксүз. Нурлан Токталиевдин айтымында бул сотто каралып турган жарандык иш Шамиль Марсунун алдамчы эмес экенин тастыктаган далилдер арбын жана күбөлөр да бар. Биз болгон фактыларды ачыктаганга аракет кылдык. Иштин жүрүшүнө кылдат көзөмөл салып, коомчулукту кабардар кылып турмакчыбыз. Сиздер менен Кайрат Кенжебаев болду. Саламатта болуңуздар.